Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli ministr Mirza Qirg'iz Respublikasiga xush keldingizlar. Siz jana sizning delegatsiyangiz bilan yo'lovchilar jana fikr almashuvga chin dilimdan quvonchdaman. Qirg'iziston bordosh Palestina mamlakati bilan do'stlik muomalalarida o'nib turuvga jana arqanday o'zaro foydali tarmoqlarda xizmatlashuvga chin do'stlarimiz. Bizning ellarimizda islom dini jalpi tarixiy jana ruhani dostluk paylaştır biriktirip durdu. Kırgız Respublikası Arap Dünyası'nın hizmettaşlığını bekemdeğe umutulup Palestina'nı el aralık arenada saltı oturduğu koldup geliyoruz. Oşunduktan sizin resmi saparınız Kırgız Respublikası'nın Palestina memleketinin ortasındağı iki taraflı hizmettaşlığa koşumça den beretip terengişenim. Hurmatlı Minister Mirza, bizim memleketlerin ortasında her daim siyasi diyalog ulanıp durdu. Kırgız Respublikası Palestina mamleketiminin coğurku dengeyelde diyalogtu candandıruğa ardayım dayarız. Anın alkağında biz Birikken Umutlar Uyumu'nun İslam Hizmettaşlı Uyumu'nun ayançalarında Palestina minin hizmettaşını önüktürü gözgöçe mani veriyoruz. 2023 yılının 16. yılında Palestina mamleketinin prezidenti bir tuğanım Muhammed Abbas minin yolu uçuruz abdan cemişti öttü. İki taraflı mamilelerde bundan da coğurku dengeyle götürülü maksatında hurmatlı Muhammed Abbaslı Kırgız Respublikası'na ıngaylı uvakta resmi saparmenin geliğe çakırıyoruz. Küçünde kendim basa belgeleyimin. Anın yürüyüşünde manili gelişimlerde tüzüp kızmattaşının bundan arka perspektivaların talkulayı bizde terengişenin. Hurmatlı ministrimizden söz gözeniz sizi öreyim. Şükran Fakhamtir Reis. Men kelganimga jana Palestina o'lkasining delegatsiyasini siz qabul qilganingizga abdan roziman jana biz quvonishdamiz. Biz bu yerda eng avvalo sizning bir tuganingiz Palestina prezidenti Mahmud Abbasning jalindi issiq salomini yetkazish uchun kelib o'tiramiz. Hurmatli prezident ushbu Mahmud Abbasning sizga tereng rozichiligini bildirgim keladi. Ushbu iyun ayida siz o'zingiz kelib to'sib olib o'zgacha ko'ngil qo'yganingiz uchun. Jalpi Palestina elinin jana prezidenti Mahmud Abbasning sizga jana Qirg'iz eline ushbu el aralik arenada aymoqtiq cho'lkonlik buyumlarning alqabida Palestinani har doim qo'llab күштөп келгениңизге үчүн терең ыраазычылыгымды жеткирүү үчүн келдим. Ошол өткөн эки ай мурдагы жолугушууда талкууланган баардык маселелер, анын ичинде жетишилген макулдашууларды алдыга жылдырып, ушул менин досум бир тууганым тышкы иштер министри менен ошол бардык долбоорлорду ишке ашырууга талкуулоого мен кубанычтамын. Ошол сиздердин Палестина менен Кыргызстандын ортосундагы кызматташтыкты жаңы деңгээлге көтөргөнүңүздөрдү биз жогорку баалайбыз. Ошондой эле биз сиздердин кыргыз элинин Кыргыз Республикасынын Палестина эли менен Палестина өлкөсү менен ар дайым бирге тургандыгын дайыма сезебиз. Жана ошондой эле биз Кыргыз Республикасы Бириккен Улуттар Уюмунун ЮНЕСКО адам укуктары Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча уюмунун алкагында Палестина элине колдоп келгениңиздер үчүн терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ошондой эле мен сиз менен толугу менен макул болот элем. Сиз жана өзүңүз айтып кеттиңиз, биз эл аралык жана чөлкөмдүк регионалдык уюмдардын алкагында өзгөчө ислам кызматташтыгы уюмунун адам укуктары боюнча Бириккен Улуттар Уюмунун комитетинин алкагында кеңешинин алкагында кызматташуубуз абдан маанилүү. Ошол үчүн биз өзүбүздүн элчилерибизди, туруктуу өкүлдөрүбүздү Кыргыз Республикасынын туруктуу өкүлдөрү жана элчилери менен ар дайым ушул сүйлөшүүлөрдү кызматташуунун деңгээлин сактап, аны бийик деңгээлге көтөрүүгө үндөп келебиз.
Ошол июнь айында сиз биз тууганыбыз Махмуд Аббас менен жолуккандан кийин биз байкадык, ушул Кыргыз тарабында дагы, Палестина тарабында дагы эки тараптуу макулдашуулардын текстери активдүү алдыга жылып атат. Бул деген эки тарап тең кызматташтыкты жаңы сапаттуу деңгээлге көтөрүүгө кызыктар экендигин белгилейт. Урматтуу президент, биз билебиз ушул келе жаткан 31 август күнү Кыргыз Республикасы өзүнүн эгемендүүлүгүн белгилейт экен. Биз ушул майрамга карата жеке куттуктаган биринчи делегациялардан болууну каалайт элек. Биз билебиз Палестина менен Кыргыз Республикасынын ортосундагы дипломатиялык алакалар бул ушул Кыргыз Республикасы эң алгач көз карандысыздыкты алган жылдарга кайтат. Келе жаткан жылы ушул Палестина өлкөсү менен Кыргыз Республикасынын ортосундагы дипломатиялык алакалардын орногондугуна 30 жылдыгын белгилейт. Ошол үчүн Кыргыз Республикасы менен Палестина өлкөсүнүн ортосундагы өзгөчөлөнгөн кызматташтыкты мындан дагы кеңейтип тереңдетүүгө сизден кандайдыр бир багыт берүүңүздү дагы өтүнөт элек. Урматтуу президент, ушул сиз бизге берген багыттардан кийин буюрса эртең бир тууганын тышкы иштер министри менен дагы эки тараптуу кызматташтыкты тереңдетүү боюнча кеңири ой алмашабыз, пикир. Ошол жерде бизде бир катар эки тараптуу документтерге кол коюу пландалган. Ал документтер ушул сиз жана айтып кеткендей эки тараптуу кызматташтыкты жаңы барагын ачып, жаңы деңгээлге көтөрөт деген ишенимдебиз. Урматтуу президент мырза, ушул сиздин жеке тапшырмаңыз менен Палестина өлкөсүнүн Кыргыз Республикасындагы элчилиги үчүн жер тилкесин бөлүп бергендигиңиздерге терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Биз дагы ошол эртерээк жер тилкесин бөлүп элчилигибизди куруп, эртерээк Кыргыз Республикасында элчилигибизди ачууга кызыктарбыз. Буюрса бул жагдай ушул эки тараптуу мамилелер жаңы деңгээлге көтөрүлгөндүгүн ачык далили болот. Урматтуу президент, мен сиздин бул көргөзгөн сыйыңыз үчүн терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Ошондой эле биз дагы Кыргыз Республикасы үчүн Палестина өлкөсүндөгү элчилигин ачууга жер тилкесин жакын арада бөлүп беребиз деген үмүттөмүн. Урматтуу президент мырза, биз билебиз Кыргыз тарабында кээ бир өлкөлөрдө элчиликтерди ачууга мүмкүнчүлүк чектелүү. Ошон үчүн биз өтүнүп кетет элек, Палестина өлкөсүндө элчилик ачылганга чейин башка өлкөдөн Палестина өлкөсүндө жакын жайгашкан элчиликтерден аккредитация алууңузду карап чыгууну. Сөзүмдүн жыйынтыгында урматтуу президент, сиздин бир тууганыңыз Махмуд Аббастын сизге жолдогон катын тапшыргым келип турат. Бул кат ушул Кыргыз Палестина кызматташтыгы кандай терең деңгээлде экендигин белгиси. Ошондой эле ушул Кыргыз Республикасы менен Палестина өлкөсүнүн президентинин ортосундагы мамилелер өзгөчө экендигинин далили. Урматтуу министр мырза, менин кесиптешим Махмуд Аббас мырзанын саламын жылуу кабыл алдым. Менден дагы а кишиге ысык салам айта барыңыз. Урматтуу министр мырза, биздин өлкөлөрдүн ортосунда соода экономикалык кызматташтыкты өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүктөр бар. Бул потенциалды ачуу үчүн ар түрдүү механизмдерди колдонуу зарыл. Бүгүнкү күндө тилекке каршы биздин өлкөлөрдүн ортосунда соода жүгүртүү дээрлик жокко эсе. Бирок өз ара сооданы көбөйтүүгө эки тараптын тең эрки, каалоосу жана бардык мүмкүнчүлүктөрү бар деп ишенем. Ушуга байланыштуу сиз жогоруда белгилеп өткөн биздин бизнес коомчулуктардын ортосундагы байланыштарды чыңдоо жана өнүгүүнүн жаңы жолдорун табуу маанилүү деп эсептейм. Кыргыз өкмөтү Кыргызстанды дүйнөнүн жагымдуу туристтик багыттарынын бири катары таанытуу максатында туризм өнүктүрүү стратегиясына маани беребиз. Ушуга байланыштуу палестиналык туристтерди Кыргызстанда күтөбүз. Кыргызстандын жаратылышында жылдын бардык 4 мезгили тең бар. Жазгы жана кышкы сезондордо туристтер үчүн жагымдуу заманбап шарттарыбыз түзүлгөн.